Назар палбан, салам алейкум. Алейкум ассалам. Аман эсен келип калдың Чаткалдан? Барып келдик. Жакшы болдубу той? Той жакшы болду, ширин болду негизинен. Жеңишке чыгып, анан мен жанагы мен бир себептер менен бара албай калдым. Биякта бир эки заказдарым бар эле Көк Ташта, кошуна айылыбыздачы. Анан ушул жакта болуп калып, бара албай калдым. Силер барып келдиңер, жакшы. Баяз экөөң эңишке чыгыпсың. Анан эми майданга дагы ал жерде анча мынчасы чыга албайт. Жүрөгүндө оту бар, билегине ишенген, кудайга ишенген, мындай духу бар адам чыгат да, туурабы? Баары эле эңишке чыга берсе, анда болбой калат го дейм. Азаматсың, ушундай барып, ошол жерде өзүң күчүңү сынап, анан райондун, айылдын мындай абийирин сактап барып келипсиң, азаматсың. Анан бир эки видеоң балдар жөнөттү, мен аны интернетке койсом, көбү комментарийден жазып атат, анан андай мындай депчи. Биз Чаткал, Ала Бука бир элбиз да. Бир элбиз. Бир тууган элбиз баарыбыз, а. Мисалы үчүн, жети областтын баардык, Кыргызстан, баардыгыбыз бир тууганбыз да. Мусулманбыз биринчиден. Экинчиден, анан оюндун шарттары болуш керек ар бир жерде. Мисалы үчүн, футболдун да эрежеси болот, туурабы? Волейболдун да, бокстун дагы, эңиштин да, аламандын да, көк бөрүнүн да өзүнүн эрежеси бар да. Негизи эле жашоонун эрежеси бар да. Анан эми эрежеси жок болсо, анда болбой калат, туурабы? Эңишке чыгыпсың, анан ошол жерде сен толук маалымат берсең мага. Эңишке чыгыпсың, анан баягы Эламандын жаңы алган көк атында чыгыпсың, Малеканын мурдагы атында. Анан берки атаандашың ошол жерде колуңду тиштеген чынбы, чын эмеспи? Чынын айтсам, өзү. Комментарийден көп акылдуулар жазып атат, тиштебейт, анан бизкилер андай мындай деп өздөрүнүн тарабын талашып атат, күйүп атат да. А бирок эми чындык бирөө да, акыйкат айтылыш керек. Сен эгерге ашка басып турганын көрдүк видеодон. Эми акырында болуп калды да, Нурлан эке. Чынын айтайын, мага деле кудай бар, баягы кылдым. Биринчи Баясты чыгардык, кийин анан Акылбек экелер мени чыгарды экинчиге. Экинчиге Акназар чык деди, макул деп чыктым. Чыккандан кийин ошо акыркысын интернетке чыгарышып жибериптир, бирок мен видеону көргөндө, сиз айткандан кийин көрдүм, ого чейин көргөн жок элем. Бирок чындык, тиштегени чындык. Мен сол колун эгер ашка бастым, атым баспай калды. Тартпай атат. Атым тартпады. Анан ошондо колумду тиштеп, могу чыканактан тиштеген үчүн колуман чыгып кетти, чынын айтам. Ошол эле болду. Анан мен аларды жамансың же мындайсың дей албайм. Чындыгында могу эрежесин деле жаңы ошодон кийин көрө баштадым. Эч кимге деле капа эмесмин. О бала деле балким чыдай албагандан кылдыбы. Эми ал бир бала деп чаткалдыктар деп айтсак, бир аз туура эмес. Туура эмес болуп калат. Туура эмес, ооба. Ал жерде деле жакшы адамдар бар, аке экөө болуп калдык, жакшы жаман болсо да. Ошондой. Ошо колду тиштегени чындык. Бирок колду тиштегени чындык. Анан ошодон оюнду токтотушуп салды. Мага болгон өтүп кеткен жери, мен полный очкодон мен алдым, атым баспады, бирок бир үч жолу кайрыдым. Мага өтүп кеткен жери ничего деп койгону мага мындай обидно болуп кетти да. Мына ушул эми сорундан эч ким деле байыбайт го. Ошол эле болуп калды. Азамат, азамат, эптеп иши барып, оюнду көрсөтүп, ошол жерде оюнду көрүп, тууган урукту көрүп, тааныш билишти көрүп келдиңер. Ооба. Ошонуз эсеп, э? Ооба, ошону эсеп. А так таарыныч жок? Таарыныч жок. Бул эч кимден. Спорт, а? Бул спорт, капа деле жок эмес мен эч кимге. Жеңилгенде да жер көтөрөт, жеңгенде да. Баардыгыбыз эле жер көтөрөт го, жараткандын жери дейчи. Болгону ошо Акылбек эке палбан, мисалы, ошолор менен эле үзөңүлөшпүз. Ошол жалга салды, Эламан жалга салды, Сүймешке көп эле болду. Мен деле жалга салдым, чындыгында эл көрүп турду, бирок чыдабастык кылышып койду. Чындыгында бир эки балдар кылышып койду да. Эми болот Алар ал деле нерсе. Келсин, биз эркекче оюн көрсөтөйүк. Баардыгын эле айтканбыз, баардыгыбыз эле ушул жерде палбандар, алапкалыктар айттык келишип: биз жакта биз андай иш кылбайлы, биз меймандос болойлу, алапкандын абийирин булгабайлы. Ошол эле, аке. Азаматсың. Айтарым ушул. Бул эми бул ата бабабыздан калган улуттук оюнубуз, салтыбыз, муну бекем сакташыбыз керек. Анан биринчи оюнда судьялардын дагы анча мынча кемчилиги болуптур. Биз эми мындайсыңар деп айткандан алыспыз, бирок судьялар, аларга да кыйын, негизи жетиш кыйын. Жетиш Бирок кыйын. эми аламанга жетише албай калса дагы, эңишти карап туруш керек эле деп ойлойм да. Эми бул биринчиси, мейли, баарыбыз эле мындай кемчилик кетирген адамдарбыз, периште эмеспиз, туурабы? Бизде деле болот Ала Бука районунда, аларда деле болот, Аксыда, любой жерде болот. Бул Кыргызстандын ар бир жеринде боло турган нерсе кемчилик. Эми аны толукташ үчүн биз бири бирибизди кечирип коюшубуз керек. И бул спорт деп кете берсек, бул эркектин иши болот, а. Эркектин иши, ошондой эле. Азаматсың. Алар келсин, а балага капа деле эмесмин, тиштеген балага келсин, биз жакта жалына торбок салып берели, бизден Машалла. сый ушул болсун. Мынакей. Келип, эгер дагы бир ушу биздин тойлордо жеңишке чыгып калса, аны сен тиштебейсиңби? Жок, мен сыйлабай эле. Акылбек эке сый көрсөткөн Шакен балбандын тоюнда, ошондой эле сый көрсөтүп туруп, ошол сорунду ошол балага берип коем. Азаматсың, эркексиң, молодец. Колду берип кой. Ошо. Алла ыраазы болсун, билегиңен күч кетпесин, ооматыңды берсин да. Айтканыңыз келсин.